Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн 17 март 2024 жыл, Ала Бука району, Ала Бука машина базары. Бүгүн мен силерге машина базардагы машиналардын бааларын колдон келишинче билип бергени аракет кылам. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Азыр ушул ак түстөгү Матизди көрсөтүп коеюн сиздерге. Сырткы көрүнүшү. Ички автомат коробка экен, урматтуу туугандар, автомат коробка. Ички көрүнүшү таза, ички салону. Алдыңкы терезелери электро көтөргүчтүү, арканкы отургучтары. Азыр басым жылын сурайлычы. Аке, машинанын жылы канча? 2001. 2001. Акчасын канча деп атасыз? 280. 280 кеми бар, а? Номериңизди айтып коюңчу эми. Аврал, номериңди айтып кой. Номериңизди айтып коюңчу. Ошо баламга кой. Жок. YouTube'га. Айтып кой. 990 990 38 38 00 00 58 58. Мына, урматтуу туугандар, ушул ак түстөгү Матиз автомат коробка экен. Азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Могу жерде Opel Zafira деген машина турат, урматтуу туугандар. Ушуну тартып көрсөтөйүнчү. Цвети кандай болуп калат? Көгүш түстө. Ачык көгүш түстө. Opel Zafira. Сырткы көрүнүшү, урматтуу туугандар, сырткы көрүнүшү жакшы. Ассаламу алейкум. Рухсат берсеңиз, машинаңызды рекламага тартып коеюн, а? Мына, урматтуу туугандар, ички көрүнүшү, ички салону, автомат коробка. Арканкы отургучтары, салону жакшы экен, урматтуу туугандар. Чехолдору ак молочный түстө. Төрт терезеси тең электро көтөргүчтүү. Жылы канча машинаңыздын? 2001. 2001. Объем канча машинанын? 2.2 автомат. 2.2 автомат. Жок, Бар Береке. Бар Береке. Номериңизди айтып коюңчу. 71 менен. 771 89 89 81 13. 81 13. Акчасын канча деп атасыз? 450. Мына, урматтуу туугандар, 450 миң кеми бар дейт. Номерин айттык, андыктан чалып байланышыңыздар. Жашыл түстө Daewoo Legenza. Сырткы абалы, урматтуу туугандар. Кимде ким арзан машина издеп аткан болсо, урматтуу туугандар, арзан машина экен, азыр баасын айтабыз. Сырткы көрүнүшү видеодо көрүп турганыңыздардай. Ички салонду тартып көрсөтөйүн. Чыканак тирегичтери бар. Арканкы отургучтарын да тартып көрсөтүп коеюн. Мотор жактарында. Мотор жаңы басылган. Стандарт. Жылы канча машинанын? 97. Жылы 97. Эми акчасын айтыңызчы, акчасын канча деп атасыз? 110 миң кеми бар. 110 миң кеми бар. Нак бергенге нормальный. Объем канча бунун? 1.5. 1.5. Мына, урматтуу туугандар, 110 миң кеми бар дейт. Нак берем деген туугандар болсо дагы түзүгүрөөк түшүп берет экен, а? Номериңизди айтып коюң. 555 555 04 04 98 98 78. 78. Ушул номерге чалып байланышасыздар. Мерседес сүйүүчүлөр үчүн кандай боз түстөгү 124 кузовдогу Мерседес Benz. Сырткы көрүнүшүн тартайын биринчи. Сырткы абалы, урматтуу туугандар, видеодон көрдүңүздөр. Ичин тартып көрсөтөйүн эми. Мынакей ички салону, коробка механика. Отургучтарынын абалы, арканкы отургучтары механический. Жылы канча бунун? 89. 89 экен жылы. 2.9 дизель. 2.9 дизель. Номериңизди айтып коюң, буга жана эле номерби же башка номерби? Ошо. Мотор жактары. 555 555 04 04 98 98 78. 78. Акчасын канча дедик? 260 кеми бар. 260 кеми бар. Номерин айттык, урматтуу туугандар. Мерседес сүйүүчүлөр болсо, Мерседес Бенз 124-кузовдогу машина издеп аткандар болсо, чалып байланышыңыздар. Могу жерде темно серый цветте Ланос. Мынасын көрсөңөр, урматтуу туугандар, сырткы абалы жакшы экен, видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы Шевролет Ланос. Азыр ички абалын тартып көрсөтөм. Мынакей, урматтуу туугандар, ички абалы жакшы экен чындыгында. Каңкы отургучтарын тартып көрсөтөйүн. Механика, стопка. Бул жерден да кошумча маалымат алсак болот экен. Жылы 2006, баасы 200 миң. 200 миң кеми барбы? 200 миң кеми бар. Номери могу жерде жазылып турат, урматтуу туугандар. 707 87 85 85. Ушул номерге чалып байланышасыздар. Туугандар, мынакей дагы Мерседес сүйүүчүлөр үчүн дагы бир вариант. Сэшка. Сырткы абалын тартып көрсөтөйүн, анан мен силерге ичин дагы кошо көрсөтүп берем. Ички абалы. Алдыңкы терезелери электро көтөргүчтүү экен. Аркасына тартып көрсөтөйүн. Объем канча дедик? 2.2, урматтуу туугандар. Жылычы машинанын жылы? 94. Жылы 94. Номериңизди айтып коюңузчу. 559. 559 27. 27 00. 00 56. 56. Урматтуу туугандар, ушул боз түстөгү, күмүш түстөгү Mercedes Benz боюнча төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар. Бордовый түстө Matiz, урматтуу туугандар. Сырткы абалын көрдүңүздөр. Эми ичин тартып көрсөтөйүн. Мына, урматтуу туугандар, ички абалы, ички көрүнүшү жакшы. Арканкы отургучтары. Жылы канча машина? 2011. 2011. Эми айтып коюңузчу, акчасын канча деп атасыз? 250 кеми бар. 250 кеми бар. Номериңизди айтып коюңуз. 507. 507 116. 116 883. 883. Мына, урматтуу туугандар, бордовый түстөгү Matiz боюнча азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Тико издеп аткан туугандар болсо, урматтуу туугандар, мен силерге ушул көк түстөгү Тикону көрсөтөйүнчү. Көк да, көк түстөгү. Сырткы абалы, ички абалын дагы көрсөтөйүн. Алдыңкы терезелери электр көтөргүчтөр, арканкы отургучтары. Жылы канча Тикон? 93. Жылы 93. Баястан айылынан. Баястан айылынан. Телефон номер канча деп атасыз? 90 деп атам, келишим баада. 90 кеми бар экен. Кеми бар. Номериңизди айтып коюңуз. 0755 28 05 28. Мынакей, номерин уктуңуздар, урматтуу туугандар, ушул көк түстөгү Тико боюнча чалып байланышасыздар. Ак түстөгү Тико, урматтуу туугандар. Сырткы абалын көрсөтөйүн сиздерге биринчи. Жылы канча машина? 80ге вариантка бербедим, 97. Жылы 97. 97, урматтуу туугандар. Ички көрүнүшү, алдыңкы терезелери электро көтөргүчтүү. 55 миң. Арканкы отургучтары. 75. Баасы канча дейсиз? 90. Баасы 90, урматтуу туугандар. Номериңизди айтып коюң. 555. 555 41. 41 47. 47 21. 21. Мына, урматтуу туугандар, ак түстөгү Тико боюнча ушул номерге чалып байланышасыздар. Урматтуу туугандар, ак түстөгү Nexia 2 унаасы. Азыр мен силерге сырткы кандай дейсиз? 5 простой. 1.5 простой мотор дейт. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы абалда экен сырткы көрүнүшү. Азыр мен силерге ичин тартып көрсөтөйүн. Мынакей, урматтуу туугандар, алдыңкы отургучтары, терезелери, арканкы отургучтары. Жылы канча? 2011. 2011 экен жылы. Акчасын канча деп атасыз эми? Булар 200. 200 000. Номериңизди айтып коюң. 507. 507. 62. 62. 20 03. 20 03. Мына, урматтуу туугандар, ак түстөгү Нексия 2 боюнча азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Мен силерге могул жерде дагы бир Матиз турат, урматтуу туугандар, ушуну да көрсөтүп коеюн. Сырткы көрүнүшү жакшы экен. Баасы, урматтуу туугандар, 270 000. Телефон номери 550 42 79 69. Жылы 2003 экен. Ак түстө дагы бир Тико. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай. Азыр мен силерге сыртын тартып көрсөтөйүн. Ассаламу алейкум. Машина канча деп атасыңар машинаны? 100. Жылы канча? Жылы билбейм. Номериңерди айтып койгулачы. 556. 16. 16. 46 36. 46 36. Мынакей, ушул тек боюнча азыркы номерлерге чаласыздар. Жылы ичинде баласы отурат экен. Жылы канча десем, жылын айта албады, билбейт экен. Нива, урматтуу туугандар, Ниваны да бир сыйра тартып көрсөтүп коеюн. Сырты ушундай түстүү экен, көрүп турганыңыздардай. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ниванын жылы канча? 3. Жылы 2003. Акчасын канча деп атасыз? 350 деп атып сүйлөшөбүз. 350 кеми бар экен. Номериңизди айтып коюңчу. 5. Любой болор. Любой болор берет. 550. 550. 61. 61. 62. 62. 19. 19. Мына, урматтуу туугандар, ушул Нива боюнча азыркы номерге чалып байланышасыздар. Сырткы абалы жакшы экен. Ак түстө Жигули 04, урматтуу туугандар. Сырткы абалын тартайын. Сырткы абалы видеодо көрүп турганыңыздардай жакшы абалда. Дискаларын көрүңүздөр. Ичи да жакшы экен, урматтуу туугандар. Таза, тыкан, жакшы абалда экен. Арканкы отургучтары. Жылын сурайлычы. Жылы канча эле машинанын? Жылы 2005. Номериңизди айтып коюңчу. 550 24 42 27. Акчасын канча деп атасыз? 220 000 экен, урматтуу туугандар. Ушул ак түстөгү 04 боюнча азыркы номерлерге чалып байланышасыздар. Акчасын айттык, номерин айттык. Кызыл түстөгү Жигули 02. Сырткы абалын бир сыйра көрсөтөйүн сиздерге. Багажник ачып коюп тур. Ички абалы менен эми тааныштырайын. Ички абалы. Жылы канча машинанын? 75. Жылы 75 экен. Акчасын канча деп атасыңар? 60 000. Кеми барбы же болору? 60 000 кеми бар. Номериңерди айтып коеюн. 0228 80 85 84. Дагы бир жолу. 0228 80 85 84. Мына, урматтуу туугандар, номерин уктуңуздар. Ушул номерге чалып байланышасыздар. Жигули 02 кызыл түстө. Чоңураак машина издегендер болсо, урматтуу туугандар, Volkswagen Шаран деген машина экен. Сырткы абалын да бир сыйра тартып көрсөтөйүн. Сырткы абалы. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу, кандайсыз? Машинаңыздын жылы канча, Шаран? 2001. 2001. Объем канча мунун? 2. 2, э? Ооба. Номериңизди айтып коюң. 707. 707. 32. 32. 77. 85. 85. Мына, урматтуу туугандар, акчасын канча дедиңиз? 200 000 сурап атам. 200 000 сурап атасыз. Эмнелерин жасайт? Алмашуу жолдору бар, эми салондорду жасаш керек. Мына салондору, урматтуу туугандар, мына анча мынча ручкалары, ушундай сыяктуу майда чүйдө иштери бар экен. Номерин айттык, акчасын айттык. Ушул номерге чалып байланышасыздар. Чоң рахмат, соодаңызды берсин. Могу жерде бордовый түстө 06, 06 издегендер болсо, ушул 06да, 06ны дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Российский транзит номерде экен. Сырткы абалы, урматтуу туугандар, ичин дагы бир сыйра тартайын. Могузу эмне болду экен? Бул самоделка экен, өзү жасап коюптур. Мынакей, урматтуу туугандар, ичин тарттым. Могу жерде маалыматтар турат. Так, жылы 2001 экен, баасы 110 000 кеми бар. Номери 755 19 89 00, 707 19 89 00. Ушул номерлерге чалат экенсиздер. Урматтуу туугандар, мынакей грузо пассажирский Форд Транзит. Балким, ушундай машина издеп жүргөндөр болсо, пайдасы тийип калар. Сиздерге биринчи сырткы көрүнүшүн тартайын. Ички көрүнүштөрүнө берсин. Жети орундуу, жети орундуу экен, урматтуу туугандар. Баасын канча деп атасыз? 320. 320 000. Жылы канча? 92. 92. Объемучу? 2,5. 2,5 краб, дизель, э? Мына, урматтуу туугандар, машинаны бир сыйра көрсөттүк. Номериңизди айтып коеюн. 555. 555. 94. 94. 95. 95. 44. 44. Мына, урматтуу туугандар, ушул номерлерге чалып байланышасыздар. Обмен бар экен. Эмнелерге обмен бар? Жеңил машина үстүнөн акча берсе боло берет, кандай болсо. Мынакей, жеңил машина үстүнөн акча кошуп берсе боло берет дейт. Рахмат. Грузо пассажирский машина издеп жүргөндөр болсо, чалып байланышасыздар.